Кыздардан куралган команда, Ош мамлекеттик университетинин атынан Girl Style командасы. Кыздарыбызга айтып коеюн, келин кыздарга гана берилет. Төртүнчүнү төрөгөн келин кыздарыбызга, урматтуу келин кыздарыбызга 100 000 сомдон берилет. Бешинчини төрөгөндөргө 600 000 сомдон берилет. Так, жетинчини төрөгөн кыздарыбызга миллион сомдон акча берилет. Эй, кыздар, жогоруда видеону көрдүңөр да, байкадыңарбы? Көңүлдүү жигиттердеги эң бай команда мына бизбиз. Эй, бала, атың ким эле? Кадыр. Колуман өп. Же кичине акча койсом, чыканагыман өбөсүң. Ою, актан не күлөсүң? Кандай сен баатыр эненин үстүнөн күлөсүң, эй? Сага эмне, 10-ду төрөш энеңин ойнубу? Же ошончолук кыйынсыңбы? Кыйын болсоң, төрө. Айда, эмне болуп атасың? Уят кылып, өзүнчө кыйын болуп, байып. Сен биринчи 10 баланы төрөй аласыңбы? Төрөйм эле. Состояние идеал. Бампер родной. Май алмашылбаган. Ноль пробег. Фарлар тика. Эми, жигиттер, менин фигурамы көрүп атасыңар да. Мага 3 эле жыл срок бергиле. Үч эмден үч жолу төрөп туруп, 3 жылда мультимиллионер кылып таштайм го. Кыздар, бир аял 10-ду төрөш керекпи? Ооба. Сен эки, мен эки кылып, чогултуп 10-ду кылсак болбойбу? Жок. Эй, Жумагүл, 10-ду төрөш юрунна. Ошол 10-ду төрөтө турган эркек барбы? Урматтуу жигиттер, мен өзүмө бизнес партнер издейм. Мага өлүмүш араң жүргөн жигиттер керек эмес. Салмагы 90-дон жогору, 4-төн кийин назад теппей турган, өз ишине так жигиттер керек. Анан ар бир төрөлгөн балага 50 000 сомдон сразу сүйүнчү чыгарып берем. Кыздар, уялтам да. Эмнеде? Элестетсеңер, байып кеттиңер. Анан бир жигит келет да, эже, сиз кантип байыгансыз десе, через постель деген уят эмеспи? Жок, эй, нормальный эле болот. Зато биз кыргыздардын санын көбөйтүп атпайбызбы. Илгери деле апаларыбыз 10-ду, 14-тү төрөп эле жүрүшкөн. Ошо апаларыбызчы 10, 14-тү төрөш үчүн табигый азыктарды жешкен экен. А биз эмне, азыр кукси, чипси, шаурма жеп жүрсөк, кантип төрөйбүз? Э, Жумагүл, сен өзүң 10-ду төрөй албай эле бизди буза бербечи, майлыбы? Ошол 10-ду төрөш үчүн дагы мына мыкты ден соолук керекпи? Мына сага ден соолук эмес, анан эмне көрүнүп атат көзүңө? Кукси, чипси, шаурма дегендердичи мына сага окшогондор жейт. Мына мен өзүм лично бир отурганда бир койдун этин жейм. Кыздар, негизи силерге кандай жигиттер жагат? Кайсыл жактын жигитине турмушка чыгайын деп жүрөсүңөр? Мен Оштун жигиттерине турмушка чыгайын деп атам, кыздар. Неге? Оштун жигиттерди мыкты да, улакты деген укмуш чабат. Деги эле чарчабай, аттарды камчылап, бир бултай казанга салып, Оштун жигиттери мыкты, кыздар. Вай, Жумагүл, эмне деп атырың ө? Э? Ушул жерден жаңылдың го дейм. Таластын жигиттери күчтүү. Таластын жигиттери улакты мыкты чабышат. Керек болсо, өзүм кошулуп улак чабам мен. Оштон ким чыккан билесиңби? Ооба. Анас Ниязов чыккан. Керек болсо, достук күчтүү деген болот. Биз нормально эле ойноп бергенбиз, просто силер эркекче кылбай койдуңар. Ынтымак күчтүү, Таластын жигиттери күчтүү. Ынтымак күчтүү. Ынтымак күчтүү деп атам. Жок, кыздар, туугандарына көрүп атасыңарбы? Биздин кыздар Кыргызстандын эл классикосу болгон достук менен ынтымак командаларын талашып атса, а биздин мына жигиттер каяктагы бир Реал менен Барсага болеть этип, колдоо көрсөтүп, жанкүйөр болуп жүрүшөт. Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай. Келгиле, кыргызымдын жигиттери, андан көрө Кыргызстандан чыккан командаларга колдоо көрсөтүп, жанкүйөр болуп жүрөлү. Кыздар, мына силердин оюнуңарды тынч өтсүн деп, силердин тынч жашооңор үчүн Баткендин жигиттери чек арада чеп болуп турбайбы, эй? Айда, сенин ошол Баткендеги чек араңды ким чечип берди? Жумагүл, сенин ошол Ошуңдагы ноокатыңдын жолун ким оңдоп берди? Шахида, сенин ошол көк бөрүңө соорунду ким коюп берет? Кыздар, бунун баарын Жалал Абаддын жигити кылды. Кыздар, 10 баланы төрөдүк дейли. Анан эртең, не дай бог, кокус бийлик алмашып кетсе, эмне кылабыз? Же акчадан жок, же ден соолуктан жок, 10 бала менен көчөдө калабызбы? Айназик, сеники 10 эле бала экен. О, эртең Шахида жүрөт да, 20 баланы жетелеп, көчөдө эмне кылышымды билбейм. Кыздар, эмне кыжалат болосуңар? 20сынын арасынан мени бага турган зыңкыйган тандап алам да, калган базарларга алып барып туруп таркатып. Кыздар, ушунча сахнага чыктыкпы? Ооба. Кыздардын айта албай жүргөн сөздөрүн балдарга айталы. Ооба, айтабыз. Өздөрүн көрүшсүн, билишсин. Ооба. Эртең бул нерсе Ютубта калат. Чынбы? Айтыш керек. Урматтуу жигиттер, кыздар, силер табигый сулуулук менен жүрбөйсүңөр, боеносуңар, жасанасыңар дейсиңер. А өзүңөр болсо залга барып протеин, креатин ичип качка кыласыңар. Эмне, аныңарды билбейт дейсиңерби? Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай. Урматтуу семерка, Приора айдаган жигиттер, кичине алды артыңарды карап эле айдагылачы. Бул жашоодо эмне, тогуз жаныңар барбы? Же бул жашоону Контр Страйк элестетесиңерби? Кайра тирилчүдөй. Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай. Тем более жаныңарда бирөөнүн айдай сулуу кызы болуп турат. Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай. Урматтуу жигиттер, чалып алып, «Эмне жаңылык, эмне жаңылык?» деп сурай бербегилечи. Биз силерге эмне, радио гузельбизби? Колуңда телефон барбы? Жаңылыкка каттал дагы, жаңылыкты көрбөй отур. Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай. Урматтуу жигиттер, өзүңөр бир шоколад алып бергенге алыңар жетпейт дагы, башка балдар алып берген белектерди кызганбай эле койгулачы, сураныч. Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай. «Мен сенен мындайды күткөн эмесмин, давай, бактылуу бол, кыздар, силер байлыкка өчсүңөр» деп колуңан келеби? Акчаң барбы? Пожалуйста, алып бер. Алып бере албайсыңбы? Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай. Жигиттер, жакшына чаласыңар, жакшына сүйлөшүп атып, «Мен душка кирип чыгайынчы» десем, «Фото жөнөт, фото жөнөт» дей бересиңер да. Өлүп кет деп жөнөтүп коем, оозуң мурдуңа учук чыгып өлүп калба. Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай. Оюнубуздун соңунда эмне демекчибиз? Урматтуу туугандар, дайыма айымдар чыкканда, айымдар финалга өтө алмак беле, булардын колунан эмне келмек эле, дээрлик ашканага барып олтурбайбы, булар эмнени чече алмак эле деп айтасыздар. А эркектер, өзүңүздөрчү, элементарный бир койду союшту билбейсиздер. А бизде вот Шахида кой соймок турсун, жылкы соет. Кымыз сунган ай, кыргыз кызым ай. Алдыңыздарда Ош мамлекеттик университетинен келген Girl Style командасы болсун. Чоң чоң рахмат. Багыттарым алдабы, барам алдыга, мени тагдыр жолго таштаба. Кыздар командасы мыкты.